Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, жалпы жылкы сүйүүчүлөр! Мына бүгүн ошентип 8-январь 2023-жылы Ноокен районуна караштуу Кара Булак айылына, Шайыр палбандын улагына келип атабыз, достор. Мына, кудай кааласа, келип калдык. Улак башталат, башталат деп турган учур азыр. Ошо, достор, каналда калыңыздар. Кудай кааласа, алдыда өтө кызыктуу улактын уланысын көрөсүздөр. Азыр мына жетейин деп калдык. Кудай кааласа, тартабыз. Эмне дейбиз, Шайыр досумдун улагы жакшы, кырсыгы жок, таза өтүп кетсин. Ассалому алейкум! Берем деди эле, мына достору торпок тартып келиптир. Анан эми бизде эми бир аксакалдар бар, бир жакшы батаңарды берсеңер, бүгүнкү улак тынч өтсүн. Ассалому алейкум, алыс жакындан менен туугандарым. Тынч болгула баары бир, аман болгула. Эй, балдар, мына улакты качан, канча жылдан бери чабабыз? Канча жылдан чаап атасыңар? Ошо этият болгула, эй, бири бириң кара. Алыстан келген меймандар бар, этият болгула баарың, эй. Анан, эй, кийимдерди баардыгын чеч. Чечпесең, улакты баштатпай кое берем, мен өзүм билем ошо азыр. Уктуңарбы? Жипке салба, үзөңгө салба, жыгылып өлүп калба бирөөң. Өлүп калсаң, шаарга да кыйын болот дагы. Чын да, эй. Уктуңарбы баарың, эй? О мен эч убакта эч нерседен кам болбогула, балдар. Өнү өскүлө. Кыргыздын жигиттери, кыргыздын алдыңкы жигиттерине болгула, эй. Уруш барганда чогуу бара турган болгула. Ымандуу болгула, ынсаптуу болгула, эй. Кам болбогула, шайыр укам, жерим. Ушу балаңам өнүп өссүн. Эч убакта эч нерседен кам болбосун. Улуу балдардан болсун. Ушу Жалал Абаддан бир президент чыксын, кудайым болуп. Эч нерседен кам болбогула. Өмүрүңөр узак болсун, өрүшү жайык болсун, эч убакта эч кам болбогула. Хомин Аллах акбар, Аллах Таала колдосун өзүн. Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыңар, тынчсыңарбы? Ошо бүгүн Шайыр укабыз жакшы ниет кылган экен, мына ниетине жетип отурат бүгүн. Ушул убакытты тынч аман чыгарып кеткиле, меймандар. Меймандарды кой дегенди койгула, меймандарга карагыла. Ушу шайырга чың ден соолук, узун өмүр, ушу баласынын өмүрү узак болсун. Эч качан жамандык көрбөсүн, жакшылыктын үстүндө ойноп күлүп жүрө берсин. Аркасынан кыздар, уулдар чубалып келе берсин. Ушу элдин татасы жамгырдай көгөртүп, өнүп өсүп кете берсин. Ассалому алейкум, жамаат. Айтканы болот, эй. Баш калыс Нурбек палбан, баарыбызга белгилүү палбан, а, келиңиздер. Мына шайыр өзү баласына акыйка өткүзүп атат да. Достору торпок чаап экен, торпок болуп атат. 50 000 акчасы бар, 10та жандыгы бар, бир топозу бар алды алдысыначы. Ушуну жакшылап ойноп бергиле, туугандар. Жакшы экен, а. Ошо келиши 2000 сом. Талант апарып таштайт. Талант таштайт 2000 Жипти сом. карагыла, торпок 60 кило торпок. Жипке тиеке эсе эмес. Келиши 2000. Жумали палбан. Ассалому алейкум, Самат. Тойго куш келипсиңер. Шайыр ака. Жакшы, өзүңүз? Эмне тилесеңиз, тилегиңизден. Тартайлы. Алла Таала тилегиңизди сөз кабыл кылсын. Амин. Шунча дубасы тийсин, ака. Улагыңыз тынч аман. Баласына. Ушул балаңыздан жаманы биздей болсун, ака. Амин. Айткан шунча балбандардын дубасы тие берсин. Улагыңыз тынч аман өткөзсүн. Алла. Амин, амин. Айтканың келсин. Жумали палбан. Комитетин айылынын белгилүү палбаны. Алейкум. Атактуу палбаны Жумали палбан, туугандар. Астындагы ат комитеринден Үмөт досунун по кличке Кико деген аты менен биринчи орунду алып чыкты. Аракетиңди жаса, укам. Улак тартам да, укам. Рахмат, туугандар, мынакей баардык нерсе адамдын пейилине жараша болот. Ооба. Улак тартайлы, улакты. Чыгарам, досум. Дошон боюнча кетет. Болсо бир 10 000 берсең, досум. Башынан монтажда. Кетти, кетти, досум. Берки атты минбейсиңби? Мынакей, биринчи орунду Жумали алып чыкты. 2000 сомго. Азыр мына канча болду? 2,5. 2,5 миң сом азыр алып чыкканга. Мынакей. Бирин турбайт го жаныбар. Азыр келдик да. Мынакей. А, Жаныш ака, жанагы ат барбы? Жокпу? Ана. Айланабыз, айланабыз. Айбилек, кандай укам? Жакшымы, саламат. Ана. Ана, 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 ана. Ана, ана келе. Кудай кааласа, бүгүн зор улак болот экен. Погода дагы зор. Не болду, улак көтөрүлүп калдыбы? Ай, молодец. Ай, этият тагыла, этият тагыла. Кимде чыкты? Жумали. Тиго. Кет, ушуну кубалайбыз эми. Айда, Жумали. Жаныңдан. Иймет досунун Покрылецкий Тиго деген аты менен мынакей дагы болсо. Опа. Жантөре, келдиңби, досум? Келдик, досум. Ассалому алейкум. Жакшысыңбы? Тартайм до конца, досум. До конца тартабыз, кудай кааласа. Ооба. Азаматсың, мынакей, туугандар, Жумали палван. Бактакамки 2000 экен, бактакамки. 2000 сом келиши. Улак күйөрмандары, бир дүркүрөтүп кол чапкылачы Жумали палванга, келгиле. Өзүбүздүн кулун, эй, туугандар. Биздин Нокен районунун айырдуу жигити, намыска жараган жигиттердин бири, а? Ассаламу алейкум, жамаат. Жаңагыда ушу бала Шайыр ака, ушу али балаңыз ака жаман болсо, ушу биздей палбан болуп жүрө берсин, ака. Кыргыздын керегине, ушу динге кызмат кылган балдардан болсун, ака. Ата энесин урмат сыйлап, ушундай балдардан болуп жүрө берсин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ай, молодец. Капитерин айылынын атактуу палбаны Жумали палбан болду, туугандар. Астындагы ат Камитеринден Иймет досунун Молодец. Тиго деген аты менен экинчи сорунду дагы алып чыкты мынакей. Машалла. Мынакей, ушундай. Баракелде. Экинчи сорунду дагы алып чыкты мына. Тико. Жумали палбан. Туугандар, мынакей, ниет пендеден, насип Алладан дейт. Шайыр инибиз ниетине жетип, уулду болсо мулак берем деп ниет кылып койгон экен. Мына бүгүн Алла Таалам насип кылып, ниетине жетип, ушу уулуна улуу кичүүдөн, улуу жумурай журттан дуа алып берейин деп жакшы ой менен ушунча элди чакырып, Салам алейкум. ат майданына Тойлор куту болсун. ата бабаларыбыздан мурас калган эзелтен элибизди улак Тартабыз, кудай кааласа, до конца. Эрендердин эр оюн аламан улак белгилеп жатат, туугандар, а? Мына. Ушу бүгүнкү кылган дубалар, эксандар кабыл болсун, мурастар касыл болсун. Улуу дагы Охо, бияк кырга. Кырга түшүп калыптыр, достор, кырга. Кыргыздын чыгаан Эми. уулдарынан, кыздарынан болсун, туугандар. Кырсыгы жок, чаап кетип калсын эми. Алла Таалам бүгүн 2000 сом. жакшы маанайда эч ким арман кылбай, өдө кырсыктан сактап, жакшы улак өтүп кетсин эми. Иншалла. Жамаат. Кимде кимге ашып калды эми? Мына, мына, мына. Кудай кааласа, Нүкү палбан экен, кудай кааласа. Кет, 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 кет. Опа! Нүкү палбан! Ай, машалла, Нүкү палбан, туугандар. Баракелде. Азаматсың. Бек каршы тур. Мынакей, үчүнчү. Медештики келиши 2000 экен. Бар болсо 2000 сом. Нүкү палбан аман болсун, Нүкү палбан. Азаматсың. Туугандар, мынакей бүгүнкү аламан улактын үчүнчү сорунун алып чыккан палбан. Жалал областы, Ноокен районуна караштуу Шайдан айыл өкмөтүнүн белгилүү палбаны, атактуу палбан Нүкү палбан. Астындагы ат өзүнүн жаңы аты, мынакей, бурул аты менен мынакей. Машалла, сорункулук болсун, бир жакшы дуаңы берип кет. Биздин Шайдан айыл өкмөтүнүн абийири, намустуу жигиттердин бири. Нүкү палбан. Ассаламу алейкум. Жамаат. Мынакей досум эксан кылып аткан экен, эксандарын кабыл болсун, досум. Ушу аяшы узун, өмүрү узун болсун. Ден соолугу чың болсун. Элге кызмат кылган, динге кызмат кылган жакшы палбан, элдин намысын коргогон жигит болсун. Ай, баракелде. Айтканың келсин. Сорункут болсун. Молодец. Өзүнүн атынан Нүкү палбан үчүнчү сорунду алып чыкты мынакей. Үчүнчү сорун. Азаматсың, Нүкү палбан. Кудай моматың берсин. Аракетиңди жасай бер. 2000 сом пул аласың, дагы да болсо 2000 сом. Медеш күйөө баласынан 2000 сом. А, Нүкү досум, салам алейкум. Күйөө баласы Медеш мырзадан. Молодец. Жакшы, жакшы, 2000 сом пул аласың. Калоо тилек айтабызбы отдельно? Болот да? Дүрбелиден, Жеңиш айылынан келген Медеш күйөө баладан 2000 сом аласың мынакей. Бурулат болду, үчүнчү мараны алып чыккан. Акыл палбан. Ооматыңызды берсин, ака. Кандайсыз, жакшысызбы? Алып чыгың. Өтө ширин улак болуп атат. Өтө кызыктуу. Гала кылсаңар үстүнө. Каныбек акабыз мына бизден. Гала кызган болсо үстүнө. Ассаламу алейкум. Каныбек ака. Бүгүн ушинтип интервью алабыз бүгүн көлгө. Жеңиш айылынан. Мына биздин жанагы бульдозердун бир тууган укасы. Кудай кааласа. Келесин көрөбүз, келесин тартам бүгүн. Азамат палбан, азаматсың, машалла. Баракелде. Азамат палбан. Төртүнчү сорунду Азамат палбан алып чыкты. Өскөн кудадан бир телевизор, бир килем келебиз. Ай, машалла, мынакей сорундар. Өскөн кудадан. Азаматсың, Азамат палбан аман болсун, туугандар. Мынакей бүгүнкү аламан улактын төртүнчү сорунун алып чыккан палбан. Ноокен району, Маас айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Тоо айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Азамат палбан. Астындагы ат Кызыл Туудан Акыл агабыздын по кличке Тайбурул деген аты менен төртүнчү сорунду алып чыкты. Бир жакшы дуаңы берип кетип кел. Ассаламу алейкум. Туугандар, шайыр досум, ушу бүгүнкү маареке кулук болсун. Ушу балаңын да өмүрү узун, кыргыздын керегине жараган жаштардан болсун. Эмне ниет кылсаң, ниеттериң Алла кабыл кылсын. Азаматсың. Азамат палбан, баракелде. Алла Таалам палбандын билегин, баатырдын жүрөгүн берсин, дагы да жакшы ийгиликтерди багындыра бер укам, а? Аракет кыл. Өскөн кудадан бир телевизор. Азамат болду мына төртүнчү сорунду алып чыкты. Тайбурул менен. Алла деп аракетиңди жаса, палбан. Таза көтөрүп алып чыгасың. Келе. Келе, өтө күчтүү болуп атат бүгүн. Чыгасың. Бир телевизор, бир килем. Бир телевизор. Алып чыкканга бир телевизор менен бир килем болуп атат. Азамат, айда, алып чык буну дагы. Бир телевизор, бир килем аласың мынакей. Машалла. Опа. Не болду, ашып кеттиби? Аракет кылыңыздар. Сиздерди өтүнүч экен, туугандар, а. Жашообуз, жаштыгыбыз, байлыгыбыз, бийлигибиз бир гана мезгил түгөнүп калат экен. Адамга жасаган жылуу мамиле. Байлык менен бийлик бул колдун кээде жусаң келет, оюсаң калат, туугандар. Ошондуктан жакшы ортакташып калайлы. Бул жашоодо баардык нерсе өткөнчү, туугандар. Ошондуктан өлбөгүч ат кол калат, өлбөй тирүү ким калат? Бузулуучан бак калат, бул жалганда ким калат? Жашоонун жолун түшүнүп, ынтымагыңды алчаса, ушул сала турмушта урмут менен эле сый кылат, туугандар, а. Ошондуктан жөө жүрсөң да өлөсүң, төө минсең да өлөсүң, жип минсең да өлөсүң, тик минсең да өлөсүң. Кайда берген өмүрдү сүрөрүңдү унутпа, ажал келип бир күнү өлөрүңдү унутпа. Этек-жеңсиз кепилди кийериңди унутпа, эшиги жок кабырга кирериңди унутпа. Акыретте тирилей турарыңды унутпа, амал китеп ачылар убагыңды унутпа. Машкарга эл тизилип сырат турат унутпа, мал мүлкүң пайда бербеген убак турат, туугандар. Ошондуктан келиңер, бири бирибизди сыйлашып, ардакташып калайык бул жашоодо. Келиңиздер. Өмүрдү өлчөп болбойт калам менен, көңүлдү ченеп болбойт табак менен. Жараткан канча сулуу берсе дагы, жашайлычы жаркылдаган кабак менен деп аракет жасаңыздар. Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Ат эмне болду, ат? Ат таппай турбайбы, негизги. Сөгүнбөй. Кара, келиңиздер, кыргызым. Ана мына кара ат кимдики экен, ай, жаныбар. Исмайыл минип турган кара атты карагылачы. Турушун. Жаныбар. Жүрөгүмдө жанып турган оту бар, кыргыз эли чагылгандын бир өзү. Майдаланбай улуу жолду баштаган, душман кирсе дайра болуп кактаган, өлөмдөн да бийик койгон намысты, кыргызмын деп Ана. күйүнөн эле мактаган. Сойлоп атат жаныбар. Жерден келбеген, улуту кимден курбаган, кыргыз деп. Исмайылдын атына баа бергилечи. Зор турат экен. Ушундай, келиңиздер, бизге Алла Таалага чексиз шүгүрлөр айтайлы. Бүткүл ааламды жараткан, ааламдардын ичинен инсандарды жараткан, инсандардын ичинен сиз менен мусулман кылып жараткан, мусулмандардын ичинен кыргыз кылып жараткан Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр айтайлы. Кимде келатат, кимде? Жайып таштады го. Охой! Секин, секин. Буйрук болгон тагдырга жайгашсаң да жетесиң, буйрубаган тагдырга чуркасаң да жетпейсиң, туугандар. Аракет кылыңыздар. Бажа көтөрүп алып чыгасың, өскөн кудадан бир телевизор, бир килем аласың, бир телевизор, бир килем. Бажа көтөрүп алып чыгасың, өскөн кудадан бир телевизор, бир килем аласың. Үстүнө 1000 сом коюлду мына. Бир телевизор, бир килем. Опа, мына ат. Чапчып койду. Аракетler жасайыңыздар, палбандар, алыска бул жерде алыска жакында келген жан тууганыбыздын урматына жагымдуу музыкаларды тартуулап турайлы. Келиңиздер. Ана. Улак деген ушундай болуш керек. Мына таза, тек жиби жок. Сыйлашайлы, жыргашайлы, көңүлдү тамаша. Алыстан жакындан келген жан тууганыбыздарга жагымдуу музыка тартуулайбыз. Бар болуңуздар. Үстүнө дагы 1000 сом, үстүнө дагы 1000 сом, үстүнө дагы 1000 сом. Ана. Я! Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Сизби? Жантөрө 93 деген. Зор улак болуп атат. Бир телевизор, бир килем, үстүнө 1000 сом дагы коюлду. Салбайбызбы аттарды? Ассаламу алейкум. Кандайсың? Саламат. Кандайсың? Ассаламу алейкум. Кел болду. Кайнап атат го жаныбар. Чечиниш керек болуп калды. Опа. Дымып калды, дымып. Буунун чыгып атканын көрүп атасыңар, буунун. Алмаз палбан турат ортодо. Так. Тердеп атышат бар жаман. Көтөргөнгө коюп бер болуп атат. 1 май. Кайнап атат го бу, а, Кана ака? Не болду? Көтөрүлүп калды окшойт. Не болду? Кимге чыкты? Кимге чыкты? Азыр, азыр. Жардам берип койгула. Не болуп атат? Жыргал түшчү. Жаным. Жалгаша элек экен азыр. Эмне болду экен? Кандайсыз? Азыркы жалга толук ашпай калган экен, түшүп калды кайра. Кайра келе башталып кетти жерде. Я! Жаныбар. Так. Ошо балага ашырың. Азамат Алың ака. Бар болоң. Алың палван. Мына элдер бөлөнүкү 4000 келиши. 4000 сом. Ол жерге ташла, таза жерге элдер. Азамат Алың палван туугандар, кара булак барбызбы? Азамат кара булактанбы? Азаматсыздар баракелде туугандар, машалла. Алың палван аман болсун туугандар, мына бүгүнкү аламан улактын 5-сорунун таштаган палван. Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван, Алың палван. Астындагы ат биздин Кара Булактан Бакыт акабыздын Тайбурул деген аты. Рахманжандан. Кара коюн, Рахманжан Кара коюндан Бакыт акабыздын Тайбурул деген аты менен Алек палван, келиңиз ака. Рахмат. Омин. Баарыбыз да туралап турабыз. Кудайым ата бабалары колдоп, шайыр укам уулу атагы чыккан, Кыргызстанга таанымал белгилүү бир жакшы адамдардан биринен болсун. Шайыр укамдын эшигинин алдында дайым тойлор, жакшы күндөр болсун. Кудай кааласа, жакшы тилек кылып шайыр укам жүрөт. Кудай кааласа, уул тойлорду атасына аш берип, чоң тойлорду берет насип кылса. Ошол күндө да баарыбыз эл журтубуз менен тынччылык, аманчылыкта тойдо жакшы күндөрдө жүз көрүшөлү. Тойлорум той кыласың. Аргымак ат токтотуп, кармап чалдан кыйкырып чоң торпокту жалга салган, чарчаса башкалары чарчагандыр, а бирок чарчабастыр Алың палван деген. Ана! Азаматсыз ака. Элдияр мырзадан 4000 Ассалам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Бу кайнап аткан жерден алып Элдияр чыктыңызбы ака? мырзадан 4000 Кандай болуп сом. атат улар? Алың палвандын соруну 1. Бир телевизор, бир килем 3000 сом болду. Астындагы Кара Коюндан Бакыт агабыздын по кличке Тайбурул деген аты менен, мынакей, машалла. Ылайык улак болуп атат, жуда таза, өзүң көрүп атасың. Ынтымак, ширин улактардан болуп атат. Калилинден Той кулансын. Калилинден келген бөлөсү Элдияр мырзадан 4000 сом пул аласың. Бактаканын Тайбурул деген аты менен. Азаматсыз, ака, Алик ака, бар болуң, 100гө чыгып чал болуң. Кудайым өмүр берсе, 120га чыгың, ана эмне болсоңуз ошо болуң, ака. Аракет кылыңыздар, палбандар, эңке. Алиң палбан. Палбан. Бир килем, бир телевизор, 3000 сом таштады. Ат Рахманжандагы Бакыт аканын Тайбурул деген аты. Комитеринден Байзат палбан, келип койчу, издеп атышат. Комитеринден келген Байзат палбан дейт. Сиз келиң, ака. Кудай кааласа, мына Келип коюң, Бакыт ака, бери. Колдорун куттуктайм, ака. Атыңыз зор жарып атат. Бул каяктан келген ат өзү, ака? Бул базардан эле алгам. Базардан эле? Базардан алгам. Жакшы. Айында алгам, 60 миңге алгам. Ана. Таптап бакканда экен да ат, а? Ошондо окшойт. Бирок негизи уругу жакшы болсо керек да. Уругуна эми карайт го. Бөлөсү Мына Бакыт аканын Элдияр аты мырзадан азыркы. 4000 сом пул аласың, 4000 сом. Окей, галаны тартайлы, кудай кааласа, бул биздин Үстүнө бешинчи. 1000 сом, 5000 сом. Бешинчи сорун бүгүнкү улактын. Нурбек палбандан 1000 сом, келишип 5000 сом. 4000 сом деди эле, Нурбек ака дагы 1000 сом кошту мынакей үстүнө. Не болду, ашып калдыбы, а? Я, Мелис ака, кандайсыз? Нурдин келдиби, Нурдин? Нурдин келдиңби? Нурдин палбан келдиңби? Кана, колдоп коюңуздар, Кандайсыз, ака? палбандар. Эңке. Болуп атат, ака. Ютубта. Прямой. Халилинден келген бөлөсү Элдияр Тамаша, мырзадан тамаша. 4000 сом. Нурбек палбандан 1000 сом. Алып чыгасың, 5000 сом аласың, 5000 сом. Колдоп кой, жакшылык кылып кой. Жакшылык эч качан чирибейт, туугандар. Колдоп мамиле кылып коюңуздар. Адамды байлык менен кедейлик бузбайт экен, ичи тарлык менен көрө албастык бузат экен, ошондуктан бири бирибизди колдоп көтөргөн адамга кой коюңуздар. Бериңиздер, могул жерде. Шайыр инебиздин тоюн тойдой кылайынчы деген. Бул жерде биздин көпчүлүк агаларыбыздын, инилерибиздин суроосу боюнча жаңыртайлы. Болом шан деген чыгарманы кабыл алып калыңыздар, тойдо болмосун. Таза көтөрүп алып келесиң, 5000 сом пул аласың. Жаныңда. 5000 сом келиши. 5000 сом аласың, 5000 сом. Жеткиз! Жеткиз! Таштабай келиң, Бакыт ака, таштабай. Бакыт палбан, туугандар, Бакыт палбан, таштабай келиң, ака, таштабай келиң. Пайын тешебиз, бир пай тешилбей калган экен, азыр пайын тешебиз. Машалла. Бакыт палбан, туугандар. Так. Жакын бар, Өлөш кетпей тур, анан пайын тешип коелу дагы бир пайын. Жодар палбанга ашырабыз. Пайын тешебиз. Жодар ака, кетпей туруң. Жодар ака, кетпей туруп. 1000 сом бияктан аласыз, Бакыт ака. Жазып кое бергиле мага. Бакыт ака, мына. 4000 бердиби? 5000. Байы тешкиле. Рахмат, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын алтынчы сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Базар Коргон районуна караштуу Правда айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Бакыт палбан. Астындагы ат биздин комитеринден Советбай агабыздын аке тор аты менен Бакыт палбан болду. Соруну кандай, ака, айтып коюңуз сорун. Келиши 4000 сом дагы да болсо. Сүйлөп коюң, ака, бир жакшы Жерге түшүп кубагыңыз. калды, жакын жерге. Шайыр палбандын баласы. Алейкум, меймандар, куш келипти. Шайыр укам, бүгүнкү мааракең улуу болсун. Балаң өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Не тилесең, тилегиң берсин. Балаң ушу жаман, ушу биздей Нурбектей, бизге окшогон палбан болсун. Оомин. Не тилесең. Айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин, ака. Бар болуң. Бакыт палбан, Базар Коргондун белгилүү палбаны, астындагы ат комитеринден Советбай агабыздын аты менен, мынакей. Канча? 4000 сом. Жодар бөлө. Жодар бөлөсүн. 5000 сомго алып чыкты. Жодар палбандан бөлөсү, Жодар палбандан 4000 сом. Биякты тартайлы эми, биякты. Кудай кааласа. Охо, бу аксакал кечип атат го. Э, Бакыт палбанга ким камчы берди эле, э? Бакыт палбанга ким камчы берди? Камчыны ал. Э, Бакыт акага ким камчы берсе, келгиле, мына микрофондон алып кеткиле. Изолента сол. Мики, келип кой, э, кыргыздар, Мики, кел. Жаныңдан. Бер туман го. Туман болуп кетти вообще эле. Я, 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 я. Э, так, так, так. Секин, секин. Жодар палбандан. О, Ha, алмашма. туман болуп кетти. Советбай акабыздын аты менен Бакыт палбан болду, туугандар. Дака, э, Дака, каяктасың, Дака? Ана, Элин жол, Дака, келип бак нерде койчу. бирок. Я, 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 я. Та, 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 та. Үстүнөн 1000 сом, 5000 сом алып чыгасың, 5000 сом тура аласың. Так. О, ажекенин аты чачат экен да. Абос, келип койчу. Абос. Оно, Ошо катуу кирет экен ушул ат. Абос, Абос, Өзбекстандан келген Абос, келип койчу. Өзбекстандан келген Аббозду чакырып атат. Алла деп аракетиңди жаса, таза кетер, таза. Аббасмы? Аббас, кел, Аббас. О, путуңуз темирден экен, давай. Че. Камчы эме кылып алдыңыз. А, Өзбекстан Республикасынан келген Аббас, кел. Ооба. Чыгат. Жантөрө 93 деген. Аббас, ушул тур. Э, таза көтөрүп алып чыгасың. 5000 сом аласың. Алып чыкканга 5000. Жодар палбандан 4000 сом, үстүнөн 1000 сом, 5000 сом. Охо! Таза көтөрүп алып чыгасың, палбан эке. Ана жылкы жоголбойт, арамгадан оңолбойт дейт. Бекер оға пейіліміздан, бетпақадан майылымыздан деген сөз бар, туугандар. Я, ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшы? Адалдап сорунду алгыла, жеткиз, палбан, жеткиз. 5000 сом. Кимде чыкты бу? Көрбөй калдык го. Болду, болду. Таза жеткиз, жеткиз, палбан, каяктасың? Жоголуп кетти го, жоголуп кетти бу. Жеткиз. А буякта Жаныш, Жаныш палбан. Жаныш палбан. Мейманга ашыр, мейманга. Кара Булак айылынын табиирдүү, намустуу агабыз. Жаныш палбан атактуу палбан болду, мынакей. Кармап койгула, балдар, ке. Мейманга ашыргыла, э, тийбегилечи, ушу таза таштап. Өзбекке мейманга тийбей тургула, туугандар. Конок Жерге таза айландырып келип, кайра жерге чыдап берет. Абаз, айландырып келе, тийбей туруңла. Ылдый барып айландырып келип, кайра ушул жерге чыта. Тийбей туруңла, тийбей туруңла, палбан ака. Жаныш, Жаныш. Жаныш ака, келиң. Сорун кулук болсун. Баракелде, туугандар, Жаныш палбан аман болсун. Бүгүнкү аламан улактын 7-чи сорунун таштаган палбан. Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палбаны, атактуу палбан Жаныш палбан. Астындагы ат агасы Алмаз агабыздын аты экен мынакей. Баракелде. Келиң, ака. Жаныш, кел, сүйлөп кой. Жаныш ака, келиң, Жаныш ака. Мынагу Өзбекстан чыгат, Улан. Качсаңар, эй. Момбековдон келген шайырдын досу Улан мырзадан 4000 сом апас таштаган улан. Алып келесиң, 4000 сом аласың. Берген убактарым балдарыма үйлөнү дубасты болсун. Ар дайым ушул тойлор, ушул тойлор эң жаман болсо биз уулдардан болсун, акам. Тойлор болсун. Амин, амин. Аллаху акбар. Мейманга сорун бер. Миллион. Миллион дейт. Астындагы ат мынакей. Агасы Алмаз акабыздын Покрылечки Миллион деген аты менен Жаныш палбан 5000 сом соруну. Аббас. Өзбекстандан келген балбан. Рахмат. Эки мамлекеттин достугу бекем болсун. Эки мамлекеттин достугу бекем болсун. Доске чытабай кел, чытабай кел. Болду, бере. 60 экен. Келер, келер, ким бул? 60, 60. Кел, 60. Кол кармап тур, азыр алам, а? Кел, укам. Эсеп. Жибиң жокпу кашыңда, эсеп, келер, укам. 60 палбандык эсеп. Чура палбан. 60 палбан таштап койду, эмне болду? Ай, машалла, 60 палбан, туугандар. Вай, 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 вай. Баракелде, 60 палбан аман болсун, туугандар, мынакей бүгүнкү аламан улактын 8-чи сорунун алып чыккан палбан. Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палбаны, абийирдүү жигити, намыска жараган жигит, белгилүү палбан 60 палбан. Ат кимдики, досум? Рахманжандан Эдик мырзанын аты менен мынакей. Кобра. Кобра. По кличке Кобра деген аты менен мына Рахманжандан Эдик мырзанын По кличке Кобра деген аты менен 60 палбан 5000 сом сорунга таштады. Бир жакшы дуа кыл, досум. Ассалому алейкум. Ак тойго куш келипсиңер. Шайыр үкөбүз жакшы ниетте уулуна жакшы той берип аткан экен, Алла Таала ушу кабыл болсун, ушу эхсандар. Амин. Улуу эл керегине жараган жакшы инсандардан, жакшы хапиз ая балдардан болсун. Амин, амин. Айтканы келсин. 60 палбан, туугандар, мынакей. 5000 сом 60 палбан. Кыргыздын намустуу жигиттеринин бири. Дагы чыгышы 5000 сом менден. Дагы болсо 5000 сом. Ассалому алейкум, куттуктайм, ака. Эди мырзанын По кличке Кобра деген аты менен Кара Булактын атактуу палбаны 60.